Аалымдарыбыздын китептеринде ушундай бир риваят келет. Алла Таала Муса пайгамбарга, Муса алейхисаламга: «Эй, Муса, менин казынам, түгөнбөгөн казынам турганда, сен эч качан сага кепилдик берилген, сага келе турган ырыскыдан коркпогун, ага толук ишенгин, сенин ырыскың келерине толук ишенгин, анткени менин казынам эч качан кемибейт», — дептир. «Эй, Муса, сен бир адамдын айыбына карабагын, өзүңдү айып турганда бирөөнүн айыбына карай бербегин, анткени адам айыптан таза болбойт», — деген экен. «Эй, Муса, менин султандыгым турганда, менин падышалыгым турганда, менин эч качан кулабай турган падышалыгым болуп турганда, сен башка бир падышалыктан, башка бир султандан коркпогун», — деген экен. «Эй, Муса, сенин жаның, рухуң денеңдин ичинде турганда, шайтан менен күрөштү токтотуп койбогун, анткени шайтан сенин өмүрүң бүткөнчө сени менен күрөштү токтотпойт, бир лахза дагы, бир секунд дагы сени менен токтотпойт экен. Сени менен токтотпогон күрөшүн токтотпогон шайтанды качан рухуң, сенин жаның денеңдин ичинде болуп турганда, шайтан менен күрөштү токтотпо. Эй, Муса, өзүң жаннатка киргениңди көрмөйүнчө, менин сыноомдон аман калам деп ойлобогун», — дептир. Урматтуу бир туугандар, бул нерселердин баардыгын өзүбүздүн акылыбызга туталы. Бул дүйнөдө таваккул менен, Алла Таалага тобокелчилик менен, дуба менен, Алладан коркуу менен, ар бир кылган ишибизди эсеп кысапка алуу менен жашайлы. Умар радыяллаху анху: «Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу», силер өзүңөрдү өзүңөр эсеп кысапка алып жүргүлө дейт. Эсептегиле кылган ишиңерди: ушуну туура кылдымбы, туура эмес кылдымбы, ушул жерде сооппу, күнөөбү, ушул жерде бетбактык кылдымбы же бир адамдык кылдымбы деп, өзүңөрдү өзүңөр эсепке алгыла ар күнү, силерди бир күн келип Алла Таала эсепке алып коюштан мурун деген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Зирек адам ким, акылдуу адам ким?» — деп пайгамбарыбызга сураганда, «Акылдуу адам өлүмдү көбүрөөк эстеген адам», — дейт. Эртең табытка түшөм, мен дагы жансыз денемди мен да мүрзөгө алып жөнөшөт деп, ошол күндү көбүрөөк эстеген, өлүмдү көбүрөөк эстеген, анан өлүмдөн кийинки жашоого даярдык көргөн адам, ошол адам акылдуу дейт. Бизге акылдуу ким десе, ар кимибиз ар баланы айтабыз. Кээ бирөөбүз соодагерибиз, Дордойдо ушундай соода кылып аткан кишини акылдуу дейбиз, спортсмендерибиз бир чемпионду акылдуу дейбиз, дагы бир билимдүүбүз дагы билим алганда акылдуу дейбиз. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Акылдуу адам өлүмдү көп эстегени, андан кийин өлүмдөн кийинки жашоого даярдык көргөн адамды акылдуу», — дептир. Баардыгыбыз, урматтуу бир туугандар, Аллага тобокел менен, ошо өлүмгө даярдык менен, ушул дүнүйөдө бир жүзү жарык жасап, жүзү жарык Алланын астына барышты Алла Тааладан суроо менен жашайлы. Бул дүнүйөдө эч кимди мактаба деген, бирөөнү мактап даңазалаба, сен анын акырын көрмөйүнчө дейт. Көрдүңүз да, аалымдарыбыз анын акыркы убактын, эң акыркы финишин, жашоосунун акыркы күнүн көрмөйүнчө дейт. Кудай Таала бул дүнүйөдө бирибизди жаман дейт экенбиз, бирок эртең оңолуп, бир жаннаттын ишин кылаарын эч кимдин гарантиясы жок. Дагы бирөөбүздү ушундай укумуш деп, бир даңазалап көтөрүп алат экенбиз, бирок Кудай сактасын да, күнүнүн акырында эмне болот? Ошон үчүн баардыгын тобокел Аллага таштадык. Баардыгыбыз айыптуубуз. Бирөөнүн айыбын көрбөйлү, бирөөнү да чегинен чыгара мактабайлы, баардыгыбыз бири бирибизге сүйүү менен жашайлы деп, ушундай таризде жашайлы. Алла Таалам баардыгыбыздын ибадатыбызды кабыл кылсын. Бирахматика.